2024 жыл пост туннель аба ырайына кескин өзгөрүшүнө байланыштуу чоң жүк ташуучуларга мал менен чектөө киргизип атабыз. Ошого айдоочулар да сиздер да туура көз карашта карап, жол кырсыгын болтурбоо, жол тыгындарын болтурбоо, алдын алууга сиздердин да салымыңыздарды жардам беришиңерди суранат элек. Ушул жерден жакында эле болуп өткөн кейиштүү бир окуяга токтоло кетким келип турат. Кто такая? Пошла дегенде. Почему ты не имеешь права моему ребенку томно разговаривать? Бир окуучунун апасы мектеп мугалимин баламды урушасың деп тилдеген жагдайды көрүп абдан капа болдум. Сабак маалын 45 мүнөттүк сабак учурунда ата эне түгүл, ошол мектептин директору эле эмес, керек болсо министр дагы барып, ошол сабакты токтотууга укугу жок. Ал эми жогорудагы жосунсуз жорукта 45 мүнөт сабак токтогон аз келгенсип, мугалим деген улук аттын кадыр баркын тебеленип, ошол жерде мугалим болом деген канча окуучунун шагы сынганы уже көрүнүп турат да. Мындай түркөйлүккө мектепте да, бала бакчада да керек болсо коомчулуктун кайсыл жеринде болбосун жол бербешибиз керек. Биз мугалим менен тарбиячыны ушундай салтанаттуу иш-чараларда эле эмес, иш жүзүндө коргоп, колдоп, көтөрүп алышыбыз керек. Тамга таанытып, көзүбүздү ачып, ушул деңгээлге жеткирген мугалимдерибиз менен тарбиячыларыбыз бир эле мектеп менен бала бакчаларда эмес, кайсы жерде болбосун бийик сый урматка татыктуу болушун камсыз кылыш бул мамлекеттин милдети. Урматтуу Москва шаарындагы мекенештер, чет элде мыйзамдарды сактап, документтериңизди тактап алыңыздар. Россияда каттоого туруу, регистрация, трудовой договор, метнишка, ННН, СНИЛС, ОМС, ДМС, справка 86, айдоочулук күбөлүк, диплом, ишенимдүү жана таза, 100% кепилдик бар. Документтик иштерди кандай көйгөй жаралса, бизге кайрылыңыздар. Эң башкысы чек арага кирди чыкты кызматыбыз бар. Толук маалымат алуу үчүн +7968 353 95 34 номерине байланышыңыз. Саян мырзага кайрылыңыздар. Улуттук каналда. Акыркы 70 жылда Кыргызстандын тоо ыркаларындагы мөңгүлөрдүн аянты 25%га чейин азайган. Мунун натыйжасында Кыргызстан кооптуу фазага кирип бара жатканын айтпаса да белгилүү. Эксперттердин баамында Кыргызстанда да бүтүндөй Борбордук Азиядагыдай эле планетанын орточо көрсөткүчүнөн дагы температуранын кескин жогорулашы байкалды. Температура өтө катуу жогорулай турган болсо, 5 градустан ашып болсо, анда мөңгүлөрүбүз калбай эле калышы мүмкүн. Эсептөөлөр боюнча 30-35 сантиметрден ээрип атат бир жуманын ичинде. Биргелешип гана биз багытыбызды өзгөртүп, планетабыздын коопсуз жана туруктуу келечегине $4500 чогулду. Буюрса да $35500 калды. Кайрымдуулугуңуздарды токтотпостон бүгүн көрүп турган болсоңуздар, сөзсүз түрдө ушул кызга ыхсан кылып кетиңиздер. Алланын ыраазычылыгы үчүн 20 ноябрь 2024 жылга сөзсүз түрдө бир отчет кылып сиздерге айтам. Ушул кайрымдуулугуңуздардан жазбаңыздар. Аябай чоң бир суммаларды которуп, Алланын ыраазычылыгы үчүн токтотпогон инсандар бар экен. Барыңыздарга Алла ыраазы болсун. Бүгүн туруп ушул терминалга барып дагы да улантыңыздар туугандар. Ушул кыздын жакшы болуп кетүүсү үчүн. Кабат сен эми багың дагы бир жолу кайталап айтып берсең, 0554 00 70 84 эми банк номерим. Махаббат Б деп чыгат. Урматтуу эл журт, жардам берип коңуздарчы, кыйналып. Сураныч. Алла ыраазы болсун сиздерге. Ушинтип боорунан кан аралаш суюктуктар чыга баштаптыр эми. Кайдыр карабастан биз көппүз, миллиондогон, 100 миңдеген адамдар көрүп атат. Ошолордун арасынан бир аз эле каражат которуп кеткендер болсо деле, бир 100 миң адам бир 100 сомдон салып койсо да 1 миллион болот экен туугандар. Ушинтип токтотпосоң, эгерде колуңуздарда көбүрөөк болгон болсо, анда көбүрөөк таштап койсоңуздар да ушул кыз үчүн жардам болот. Эгерде ашып кала турган сумма болсо, аны сөзсүз түрдө эжекебиздин айтуусу боюнча ушул башка ооруган муктаж инсанга өткөрүп берет эжекебиз өзүнүн колу менен. Анда бүгүн көрүп турасыздарбы, анда сөзсүз түрдө барып, терминалга барып, серикпестен туруп, ушул кызга ыхсан кылып кетиңиздер. Азыркы учурда туугандар махабаттын салмагы 43 килограммга жетиптир, арыктап. Келгиле, эми ушул кичинекей кызыбызды колдон келген жардамды берип сактап кылайлы, Алланын ыраазычылыгы үчүн.
негиз түзө алабыз. Тунук суунун баркы жана анын учурдагы наркы тууралуу Кыргыз телефильм студиясында тартылган Мөңгүлөр ээриген доордо даректүү тасмасында баяндалат. Мыйзам долбоорун жазып атасыздар, ушу мыйзам долбооруна камтылып кетиш керек. Финансированиясы бардыгы жакшы. Жанагы Жусуп Мамайдын вариантынан да алыш керек. Мына Асыл Бача, Бек Бача, Чигитей деп айтып атат ал жерде баатырлар турабы, анан сом билекке такалып атабыз. Биз эми Семетей, Сейтек деп Манастын урпактарды окуп келгенбиз. Ошо ал жактан да дагы даңазалашыбыз керек биз Манас ким болгончу. Анан кийин мына өкмөттүн өкүлдөрү уят бул Манас урпактарынын атын коньяк, аракка беришчи. Бул уят да бул нерсечи. Ким ушуну уруксат берип атат ушу? Жооп бериңиздерчи. Ким бар алмаздап кунжан ушулта? Ким берип атты ушу уруксатты? Коньяк, аракка, Манас, Семетей, Сейтек берип атасыңар. Саламатсыздар. Бул боюнча негизи мыйзам кабыл алынганга чейин ушундай уруксат берилип кеткен экен. 28-жылга чейин Кыргыз патенттен товарный знак, товардык белгини алышкан экен. Анан биз дагы ушул маселени чечүү үчүн биз дагы сунуштап жаткан мыйзам долбоорунда ушул маселе каралган. Атайын тартип мыйзам кабыл алынгандан кийин атайын тартип иштеп чыгып, ким тарабынан кандай берилет, кандай жол жоболоштурулат, ошонун баары тең ошол тартипте каралат да. Биз ушул мыйзамда ошол норманы киргизип жатабыз азыр. Эми урматтуу өкмөттүн өкүлдөрү ушуну карап, жакшы экен мыйзам долбооруна киргизип, бул такыр уруксат бербеш керек. Бул уят болот. Биздин эң сыймыктанган ушу Манас бабабыздын атын коньякка же аракка берип. Сиз бир 10 саппы, 5 саппы Манас айтып берип койбойсузбу? Кайратың кетип боюңдан абаке болбой калган экенсиң, калмактардан кагуу жап абаке оңбой калган экенсиң. Ойронуң Манас өлгөндө ойуп жерге көмгөндө ойрот калмак манжуга ошондо тартып берсеңчи. Кырааның Манас өлгөндө кымкапка чулгап көмгөндө кызылың өчүп өңүңдөн кыйын күндү көргөндө ошондо тартып берсеңчи. Баатырың Манас өлдү деп тимеле батаңды деле берсеңчи дейт. Маникер берсең бул күндө мактанып калмак калбайбы? Ак кулач албар музбурчак анан тартып албайбы? Кынуусуна кирген соң кызыктуу күндө салбайбы? Кыжылдаган итманжук кызылың чогуп калбайбы? Булар төрөңдөнүп аспайбы, төрүңө кудук каспайбы, төбөңө камчы чыкпайбы? 4 түлүк малың чачпайбы? Төрөлөр Are you okay, mate? Are you okay? Do you like the Quran? They mix you. What makes you feel? Why are you crying? It's beautiful. Oh my God. You're literally making me cry too. You feel that? You can't do that. Just you have to let it out, innit? Because you know it's like it's something that is love.